2 октябрдан 3 октябрга караган түнү болжол менен 11:30 шамасында Гагарин жана Совет көчөлөрүнүн кесилишинен Toyota RAV4 жана Mazda үлгүсүндөгү унаалар сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен Toyota RAV4 унаасындагы жигит менен кыз каза болуп, жалпы 7 киши жабыркаган. Учурда кырсыктын себебин аныктоо үчүн экспертиза дайындалып, териштирүү жүрүүдө. Кыргызстанда 4 октябрга карата коронавирус 43 адамдан аныкталды. Аймактар боюнча алганда Бишкек шаарында 26, Чүй облусунда 4, Талас облусунда 2, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 8, Жалал Абад облусунда 2 адамдан илдет табылган. Ал эми бир суткада 67 адам илдеттен сакайып чыкты. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен бир бейтап каза болгон. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 440 бейтап, амбулатордук түрдө 712 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 178.783 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 173.538 киши айыгып чыкса, 2.608 адам каза болду. Орусияда 2-3 октябрь күндөрү COVID-19 илдетинен 890 киши кайтыш болду. Бул пандемия башталгандан бери коронавирустун курмандыктарынын бир күндүк санынын эң жогорку чеги. Орус өкмөтүнүн расмий маалыматына ылайык, акыркы бир сутка ичинде өлкө боюнча 25.769 адам коронавирусту жугузуп алганы ырасталды. Алардын 4.294-ü баш кала Москванын тургундары. Натыйжада Орусияда илдетке чалдыккан жарандардын жалпы расмий саны 7,5 миллиондон ашты. Алардын 210 миңден ашууну көз жумду. Орусия коронавирустун курмандыктарынын саны жана илдеттин жайылышы боюнча Европадагы алдыңкы саптарда турат. 28 ноябрда өтө турган парламенттик шайлоого бир мандаттуу округ боюнча катышууну каалаган талапкерлердин саны 80-ге жетти. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынан билдирди. 80 талапкер шайлоого өз алдынча аттанса, 2 талапкерди Альянс партиясы көрсөткөн. Белгилей кетсек, шайлоо мыйзамына ылайык бир мандаттуу округка талапкерди партиялар гана көрсөтө алат. 28 ноябрда өтө турган парламенттик шайлоо жаңы конституциянын негизинде иштелип чыккан шайлоо мыйзамына ылайык өткөрүлөт. Жогорку кеңеш 90 депутаттан туруп, алардын 54-ü партиялык тизме жана 36-сы бир мандаттуу округ аркылуу шайланып келет. Бир мандаттуу шайлоо округтары боюнча депутатка талапкерлерди көрсөтүү 13 октябрда саат 18:00 аяктайт. Бишкек шаарындагы Чыңгыз Айтматов, Бүбүсара Бейшеналиева, Айкөл Манас сыяктуу бир нече эстеликтердин жанына QR-код орнотулду. Анда смартфон аркылуу эстеликтерди каарман жөнүндө 3 тилде маалымат окууга болот. Маалыматтар Эсте KG сайтында жайгаштырылган. Бул долбоорду Эсте коомдук фонду ишке ашырды. Долбоордун негизги максаты кыргызстандыктардын арасында тарыхыбызды жана маданиятты жайылтуу, өлкөнүн туристтик тармагына колдоо көрсөтүү деп айтылат фонддун билдирүүсүндө. Борбор калада 80-дин тегерегинде эстелик монументтер коюлган. Кыргызстандык балбан кыз Айсулуу Тыныбекова бүгүн 4 октябрда дүйнө чемпионатындагы алгачкы беттешине чыгат. Мелдештин программасы Бириккен күрөш дүйнөсү уюмунун расмий сайтында жарыяланган. Дүйнө чемпионатында кыз келиндер күрөшү 55 жана 62 килограмм салмактагы спортчулар таймашы менен башталат. Кыргызстандын курама командасынан алгачкылардан болуп, учурдагы дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекова килемге чыгат. Улуттук курама команда мелдешке 3 балбанды алып барган. Айпери Медет кызы 5 октябрда, ал эми Мээрим Жуманазарова 6 октябрда күрөшөт. Норвегиянын Осло шаарында спорттук күрөштүн түрлөрү боюнча дүйнө чемпионаты 2 октябрда эркин күрөш балбандарынын мелдеши менен башталган. 10 октябрда грек-рим күрөшүнүн балбандарынын таймашы менен жыйынтыкталат. Токио 2020 Олимпиадасында күмүш медаль алган Акжол Махмудов жеке машыктыруучусу Мейрамбек Ахмедовго Lexus 460 үлгүсүндөгү жол тандабас белекке берди. Бул тууралуу машыктыруучунун жакындары социалдык тармактарда кабарлады. Мейрамбек Ахмедов Балбан Махмудовдун жеке машыктыруучусу болуп, көп жылдардан бери эмгектенет. Токиодогу жайкы Олимпиадада грек-рим күрөшүнүн күмүш медаль алган Акжол Махмудов 23 августта 2 даражадагы Манас ордени 10 миллион сом жана Toyota RAV4 автоунаасы менен сыйланган. Рахмат.
Красавчик, Акжол. Молодец.